Азыр биз сиздер менен Трендиол сайтына регистрациядан өтөбүз. Ал үчүн Трендиол сайтына киребиз. Киргенде эле ушундай болуп ачылат. Бул жактан биз Туркияны тандайбыз, эң биринчиде турат. Андан соң бизге, так, бул жактан "Kadın" дегенди тандайсыз. "Evet isterim" деп басып, "Разрешить" кыласыз. Так, мына бизге Трендиол сайты ачылды. Эми биз регистрациядан өтүш үчүн астындагы "Hesabımdı" же болбосо "Личный кабинет ти" басабыз. Биринчи жолу регистрация болуп атсаңыз, астындагы "Üye ol" дегенди басасыз. Дагы бул жака электронный почтаңызды жазып, жаңы пароль ойлоп таап жазып, регистрациядан өтсөк болот. Так, мисалы, бул жерге электрондук почтаңызды жазасыз, андан кийин жаңы пароль ойлоп таап жазасыз и астында "Kadın же erkek" дегенди тандайсыз, анан галочкаларды коюп, "Üye ol" ду басасыз. Болду, биз ийгиликтүү регистрациядан өттүк. Эми, так, паролду сактап коелу. Андан кийин бизге баракча ачылат, биздин личный аккаунтубуз ачылат. Бул жерде биздин личный аккаунтубуз, андан кийинки, так, биздин корзинкабыз, избранный товарлар, Трендиолдогу новинкалар жана башкы баракча.